Номер 54-ші Ешме орто мектебінің көмекші чарбасында 288 тоғық бағылуда. Бұғачайын аталған мектепті ыстық тамақ менен Біріккен ұлттар ұйымының дүйнөлік азық-түлік программасы қамсыздап келген болчу. Мектеп жаматы 2016 жылы долбоор жазып, 2020 жылы тоғық фермаға ие болған. Очурда мектеп ыстық тамақ менен өзін-өзі қаржылоду. Мамлекет тарапынан берілгенден сырткары біз өз-өзіңді көмекші чарбанда ұштырғанбыз. Балдардың тамағын менюсун байыту максатында тоок фермасы иштеп келет да, алардын менюсун азыр 4 жумага 4 түрдүү тамакты берип келгенбиз. Ал эми 2017-18 окуу жылында ушул тоок фермасынан түшкөн кирешенин эсебинен мектептин даярдоо классына, ошондой эле 5-чи классынын окуучуларына мектеп өзүнүн көмөкчү чарбасынын эсебине ысык тамак берип келген. Гүлкумар Бекеева учурда тоокторго дан берүүдө. Минтип күнүнө 3 ирет кайталанат. Мындагы тоуктор атайын долбоор ишке ашкан соң 100 000 сомго кошуна облустан алынып келинген. Жыйынтыгында 100 окуучу ысык тамак менен камсыз болууда. Биз бул тоукторго эрте менен келип светтерин жандырып, 8-де жемин берип, суусуну куюп, анан кийин түштө 2-де, саат 2-де түшкү жемин беребиз дагы, кеч 4-де светти өчүрүп, күнүгө ушинтип тоуктарды карайбыз. 2016 жылдан бери 54-ші Ешме орто мектеби долбоор жазып, ушул тоок фермага ээ болгон. Бүгүнкү күндө бул жерде 288 тоок бар. Бул тооктордон күн сайын 250 жумуртка алышып, анын кирешесин балдарга аталган ысык тамакка жумшалат. Бүгүнкү күнгө чейин бул мектеп 5-чи класска чейин ысык тамак менен камсыздап келген. Жаңы окуу жылынан болсо 6-7 класстын окуучуларына да ысык тамак берүүнү планда жатышат. Мектепте балдарыбыз ушул тоок ферма ачылгандан бери өзгөрүштөрү жакшы. Балдарыбызга кандай десем, мурда мектепке сумкаларга нан салып келселер, азыр кардылар тоок келгенде дагы өздөрүнүн немеси үчүн окуп, билими күчтүүлөп аракеттенишет да. Бул мектептин тоок фермасы биздин мектепке, элге салымы жакшы. Мектеп директорунун демилгеси ишке ашып, фермадан түшкөн каражатка башталгыч классынын окуучуларына ысык тамак уюштурулуп келет. Келечек ээлерине түзгөн мындай шартка ата-энелер да ыраазы. Тоок ферманын ачылышы менен жаңы жумуш оруну да түзүлгөн. Айжамал Мурзадоолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен облусу.